эле атын чыгарып төөсүн элге таанытуу бизди айыкты сооруу болду. Мындай кылуунун миңсан жолдорун да өздөштүрүп бүттү. Эл ичинде популист адамдар быкпырдай кайнап көйгөнүн ушундан белиңиз Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлердин саны 59 жетип токтоду. Арина аламан жарышка саналуулар гана чыгары турган иш, бирок ошол талапкерлердин баарын тил сынагынан өткөрүп сынак алган адамдарды бир ай бою кыйнадык. Адамдын эмгегин баалоо түйшүктү жонуң менен сезе билүү деген жоктугун далилдедик десек да болот. Натыйжада анын баары эле талапкер катары чыга албайт. Талапкерлерди биринчи 30 000 кол топтоп кел деп, андан кийин 1 000 000 сом күрөөнү төктүрүп, анан бул талаптарды аткаргандарды тил сынагына киргизсек жарашмак эле го. Жаңы өкмөттү бекитүүнүн эң эле оорчундуу окуясы билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиевага байланышпадыбы? Деги биздегидей жетекчи министрлер ааламдын бир да булуң бурчунда жок болсо керек. Дегеним жаңы келген мугалим орточо канча эмгек акы алат деген конкреттүү суроого мының-мының этип түзүктөп жооп бере албаган бул министр коомчулукту өзүнө каршы козутуп алды. Министр башы менен кол астындагы кызматкерлер болжолдуу канча айлык акы аларын билбеген министр эмне менен алек болот деги. Эгер мугалимдердин айлыгы тууралуу кызыкпаса, анда алар окутуп аткан окуучуларды кайсы маалда ойго алат? Биз келечек муунубуз, өз балдарыбыз татыктуу билим алып, турмуштан ордун тапса деген изги тилек менен ишеним артып келебиз. Бирок министр айым бул кылыгы менен биздин ишенимге тикеден тик туруп эле ушатып койдуго. Мындай кылыгынан соң АИР астында отставка берсе өзүн эң эле таза сактап калат эле. Бирок Кудайбердиеванын кудурети буга жетпеди. Өкүнүчтүү, бул жылкы билим күнүн билим министри Гүлмира айымдын хокмасы менен баштадык. Мугалимдердин тагдырын ойлогон министр окуучулардын абалына күйөт деп эми ким ишенет? Жаңы окуу жылын башталаары менен мектеп окуучулары ата-энелеринен акча сурап башташат. Ошондой эле мектепке кирүүгө 1-класска барууга кеминде эле 500 АКШ долларын беришке туура келет. Бул иште ата-энелер ушул кезге чейин ачык айта алышпай, балдарынын кийинки келечегин ойлоп келишкен. Акыйкатчы институтунун маалыматы боюнча мындан ары мугалимдер тарабынан жогорудагыдай мыйзамсыз көрүнүштөр жасалса, дароо эле 115 сандуу кыскан номерине билдирүү жазсаңыз же чалсаңыз болот. Билим берүү бекер болушу керек. Бул карапайым ата-энелер үчүн кубанычтуу кабар болсо керек. Эми акыйкатчы институту эрди кылышса, сүрө кылышып, анонимдүүлүктү да камсыздап бериши керек. Ошондо гана мектептердеги коррупция жоюлушу мүмкүн. Марафондо чуркаган күлүктөрдөй эле өзүнө ишенбегендер тандемге барышып, шайлоого бирге аттануу тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Аттарбыса эшек кошо дарбыт болуп алгач президент болууну каалаган 59 талапкер катталган болчу. Арасында улам 5-6 жылда талапкерлигин кое берип, тарпы чыгып бүткөндөрү да бар болчу. Бирок ар кандай шайлоо эрежелерин аткара албагандыктанбы же ичтеги жели чыктыбы? Айтор акыркы маалымат боюнча алардын саны 24 кишиге түшкөнүн борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Анын 4 расмий катталды, калганы текшерилип жатат деп билдирди БШК. Ошол эле учурда өткөн ишемби күнү комиссиянын жыйынында 20 талапкердин арызын канааттандырбоо боюнча чечим чыккан. Анын 15 белгиленген мөөнөттө чогулткан колун тапшыра алган эмес, дагы 5 мамлекеттик тилди биле турганын тастыктаган сертификаттарын көрсөтө алган жок. Бирок талапкер катары катталгандар 4-5 эле болууда. Жок дегенде жарымы жарыштан чыгып калышы да мүмкүн. Анткени марафондо чуркаган күлүктөрдөй эле өзүнө ишенбегендер тандемге барышып, шайлоого бирге аттануу тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Сыяк 15 октябрга чейин маарага ашып кетсе 3-4 талапкер жетет. Шайлоонун тагдыры 2 турда чечилет деген божомолдор чын окшойт. Бирде медициналык справкасы бар экени билинип, бирде соо адам боло калган жогорку кеңештин депутаты Канат Исаевдин үстүнөн козголгон кылмыш иши боюнча учурда соттук териштирүүлөр жүрүп атканы маалым. Тээ Курманбек Бакиевдин доорунда Токмок шаарынын мэри болуп туруп, бир катар мамлекеттик объектилерди Текейден арзан баада менчиктештирүүгө берип жиберген кыңыр иштери боюнча. Бирок тилекке каршы ошол убакта шаарды башкарып турган Канат Исаевдин жеке финансылык кызыкчылыгы үстөмдүк кылып 1930 жылдары курулган тарыхый имарат жеке менчикке өтүп кеткен. Ошондо китепкананын имаратында финансылык кызыкчылык үчүн сатып жиберген Канат Исаев эми жогорку кеңештин депутаты болуп элдин кызыкчылыгын коргошу мүмкүнбү? Анын үстүнө ал эми президент болот элем деген амбиция менен жүрөт. Кокус ал максаты жүзөгө ашып кетсе, Кудай өзү сактасын, анда мамлекетибизде бир дагы китепкана калбай калат го. Буга чейин Кыргызстандын паспорту дүйнөлүк деңгээлдеги кылмыш өкүлдөрүнөн, бозгундагы казак олигархтарынан,
Кыскасы ууру кескилер менен качкан тентигендерден табылгандыгы тууралуу көйөл айтылып келчү. Ал тургай былтыр Стамбул аэропортунан кайсы бир чет өлкөгө жөнөгөн 70ке жакын кытайлык уйгурларда жасалма кыргыз паспорту менен кармалышкан. Кыскасы паспорт бергендер бул ишти чоң акча жасаган бизнеске айлантып алышкан. Бирок бул ирет Иракта жоочулардан бошотулган Таляфар шаарынан. Борбор Азия жарандарына таандык паспорттор табылганын РИА Новости агенттиги маалымдаган. 28 август күнү таратылган кабарда аталган интернет басылманын кызматкери жеке булактары аркылуу документтерди көргөнүн арасында Кыргызстандын паспорттору да бар экени жазылат. Андан тышкары Өзбекстан, Тажикстан, Кытай жана Судан мамлекеттеринен берилген паспорттор болгон. Документ ээлеринин ислам мамлекет экстремисттик тобуна кошулганын тастыктаган жазуулар да чыккан. Бирок ал кагаздарга эч кандай дата коюлган эмес. УКМК азырынча бул маалыматка расмий каттын негизинде жооп берилерин билдирди. Эгер ушул жагдай чындап эле далилденип калса, анда паспорт мафиясынын артында кимдер тургандыгы да ачыкка чыгар бекен. Кыргыз мамлекетинин эң ири өлчөмдөгү тышкы карыздарды төлөөчү мезгилдеринин бири 2018 жыл. Анда 11 миллиард же 160 миллион доллардын тегерегиндеги карызды төлөйбүз. Ал эми тышкы карыздарды төлөөнүн туу чокусу 2021 жылга туш келет. Ал учурда мамлекетибиз 300 миллион доллар өлчөмүндө төлөшү керек. Буга чейин мынчалык ири суммадагы карызды төлөп көрө элек болчубуз. Ушул айтылган кредиттердин далай кезинде сол чөнтөктү көздөй солонуп, анын натыйжасында заңыраган особняктар, асман тиреген мейманкана, ресторан жана башкалар курулган деген айым кептердин да чындыгы болгондо да чоң чындыгы бардай. Ал эми ошол карыздар кезеги келгенде азыр деле карапайым элдин маңдай тери менен төккөн салыктарынын эсебинен төлөнүп келет. Кыргызстандын кайсы жараны түндүк түшүрүлгөн паспорттан баш тартып кеткенин Спутник Кыргызстан агенттиги билип көрдү. Президенттин расмий сайтындагы маалымат боюнча 2016 жылы 2754 адам кыргыз жарандыгы менен кош айтышкан. Алардын 1546 аял, 2800 эркек кишилер. Мурунку мекендештердин 10.7 бөлүгү Кыргызстанда туулган. Алардын 5% мекени Россия болуп саналат. 100 кишинин 3 Казакстанда жарык дүйнөгө келген. Ал эми 445 адамдын кайсы жерде туулганы белгисиз. Алардын жарымы, тагыраак айтканда 1339 орус улутундагылар, кыргыздар 267, өзбектер 220, мындан сырткары кыргыз жарандыгынан баш тарткандардын катарында 92 татар, 66 украин, 40 корей, 24 еврей жана 15 казак бар. Статистика боюнча Кыргызстандын жарандыгынан чыгып кеткендердин басымдуу бөлүгү же болбосо 31% 30-дан 45 жашка чейинкилер. Алардын 30,5% 18-30 жаштагылар. Ал эми 2016 жылы 75 жаштан жогорку 16 жаран кыргыз жарандыгынан баш тартып кеткен. Алардын эң улуусу 91 жашта.